2017 жылдын Кыргыз Республикасында ыйман, адеп жана маданият жылы катары белгиленишине байланыштуу аткарылган иш-чаралардын алкагында өткөрүлүп жаткан Сагынбай Орозбаевдин варианты боюнча жазылып алынган Манас эпосунун 3 томдугунун түрк тилине котормосунун бет ачар азимине баардыгыңыздар кош келиңиздер. Республикасынын президентинин жана өкмөттүн иш башкармачылыгына залтар маласчы Сагынбай Орозбаевди вариантынын негизинде Манас китебин эки тилде басып чыгарууга зор салым кошкондоруңуздар үчүн Кыргыз Республикасынын президентинин аппаратынын жана жеке өзүмдүн атымдан терең ыраазычылык билдиремин. Жасала турган вариант деп айткан. Дайым буйрук 2007 жылы болгон үчүн абзыбыз тамашада чоң ашык шазелин болду. Ашык шазелин азыркы президенттин ашык берди. Ошолдон эле биз издерин ашыкканыш келгесинде болдук. Ашык келгеси бакла бир тарыхый жер билебиз тамашада үчүн. Ошон үчүн мен өзүм атыма секретарь зыйнатынан ушундай чоң иштерди бирге иштешер эле. Рахмат. Кичи хаятын өшүрүш. Китаптарда кечти, китаптарда хаятын өшүрүш. Чекти өзөлдүктөрү де бурдан башлайлар. Түн дүйнөсүнүн бу бүйүк менен соң кучу өкүлдүү хаз болгон. Түркияга кадар узунан бир өзөлдүк, бир девамлык сайгандыр.